акыркы күнү мындан дагы сонун жыйынтыктар дегенди күтөмүн. Мен бул трендтен эмнени күтөм? Чындыгында адам канткенде өзүн өнүктүрө алат деген суроого так жана туура жооп алууну күтөм. Жана долбоорду кантип түзөт, жана аны кантип ишке ашырат, ошол боюнча мен кенен маалымат алгым келет. Бул тренинг мага аябай жакты, мындан ары улантам деген ниеттемин. Бул тренингге өзүмдү өнүктүрүүгө жана тренингден алган билимимди жашоомдо колдонуу үчүн келдим. Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар. Менин бул тилектеш жамааттар долбооруна катышуумдун себеби мугалим катары окуучуларга таттыктуу тарбия берүү үчүн жана ошол тарбиянын кайсыл жагы туура эмес экендигин аныктап алуу үчүн ошону менен бирге эле өзүмдүн терс жана жакшы сапаттарымды билип алуу үчүн катышып атам. Буюрса биринчи күндөн жыйынтыкты биле алдым. Бүгүн жалаң гана өзүбүз жөнүндө маалымат ала алдык. Башкача айтканда өзүбүздүн мүнөзүбүздү терең изилдеп алдык деп ойлойм. Саламатсыздарбы? Алгач бул трендтен мен эмнени күтөм? Өзүн таанып билүүгө жана ошол өзүндөгү болгон мүнөздөрдү ачуу. Андан кийинки биздин бул экинчи модулда мен трендтен күткөнүм кантип долбоор жазуу, критерийлерин жана кантип көйгөйдү аныктоо. Андан кийин ошол проектти кантип ишке ашырабыз. Салам достор, мага ушул тренинг жагып жатат. Ушул долбоордун алкагында түзүлгөн тренинг кызыктуу экен. Чынында өзүмө мотивация ала алдым. Бир күндө эле ушундай жыйынтык чыгарып жатабыз. Буюрса бардыгы ойдогудай биз күткөндөн дагы жакшыраак болот деп ишенем. Саламатсыздарбы? Долбоор алкагында түзүлгөн тренингден биз өзүн өзү өнүктүрүү, баарлашуу, максатты туура коюу жана ишке ашырууну күтөбүз. Тренингден мен айылыбызга кандайдыр бир салым кошкум келип турат. Салым эле кошпостон өзүмө кененирээк билим алуу үчүн, жакшы жаман сапаттарыбызды өздөштүрүү үчүн, баарлашуу үчүн, толеранттуулугумду өнүктүрүү үчүн. Бул тренингге келген максаты ошол өзүмө бир кошумча информация алууга, билимимди жогорулатууга, билбеген нерселеримди билүүгө, көп нерселерди үйрөнүп кетүүгө келгенмин. Бүгүн жакшы өттү, көп нерселерди үйрөндүм.